Африканың президенті, Азия футбол конфедерациясында президенті келген, ал дал ушул Бахрейн өлкөсүнөн. Андыктан символик агрессивдүү прессинг жок, бирок азыр болсо Ариет Абилов сонун топту тартып алды. Анын чыгарып берүүсүнөн кийин сокку гол эмес. Байел баратат. Айпаянтын ичине кирди. Жана түсөк узатты алыскы бурчка. Байел өзүнүн аракетин жакшы көргөн болчу. Азыр кысымга алатышат. Бир эмес эки оюнчу. Жана айпаянттын ичинде топ сакталууда. Сокку көрөбүз. Жана гол. Мынакей Кыргызстан эсепти ачты. Дагы эки голун көтөрдү. Демек топту алыскы бурчтан көрөбүз. Дал ошондой баш менен сокку. Жана бул ирет дагы эки голун көтөрүп жатат. Жана Ариет. Ой, кандай сонун пас. Жана гол. Мынакей экинчи кабаттан ийгилик жаратып жаткан биздин оюнчулар десек. Гол темп өтө сонун. Офсайд жокпу? Жана чыгарып берүү. Гол! Бул ирет голго дейм. Мынакей Ариет Абилов ошентип дарбазачыдан кайткан топту голго айлантты. Допал оюндарынан чыгып эң аягында жана башка континенттин командасы менен ойноп ошол утканы дүйнө чемпионатына жолдом ала турган учурда ошол баскычтан эки ирет токтогон болчу. Керемет Исмаилованын финалдык ышкыргы жаңырды, ал эми эсеп болсо 2.